коллегалар, чындыгында жалпы республикадагы, областтагы, шаардагы профсоюздардын шаардык, райондук, областтык, республикалык деңгээлдеги комитеттери өзүңүздөргө белгилүү үч тараптуу келишимдин негизинде иш алып барабыз. Мына үч тараптуу келишимдин негизинде бул жерде төрт пункттан турган катышуучуларды ойтуруу ошонун негизинде иш келет да. Бул жерде социалдык жактан, социалдык жана экономикалык жактан коргоо боюнча, ден соолукту чыңдоо, эмгекти коргоо, ушундай ошон багыттар боюнча иш кетет. Чындыгында мына мугалимдердин статусу жөнүндөгү 8-нчи статьянын негизинде ошондой эле билим берүү мыйзамынын 32-нчи статьясынын негизинде бул 2000-чи жылдарда кабыл алган закондор болуп эсептелет. Ошол учурда эми баягы мугалимдердин съездинде Аскар Акаевич айткан да, мугалимдердин статусу ошол мезгилде жок эле, мугалимдер статусун иштеп чыгасыңар деп окумуштууларга ушундай задача коюлганда ошондой деңгээл коюлган. Ар бир мугалимдин статусу депутаттын статусунда барабар болуш керек деп. Чындыгында бул статус өзүн өзү актай алган жок. Өзүңүздөргө белгилүү айлык акылардын мынага ушу азыркы учурдагы аздыгы, мугалимдерге баягы медосмотрдон өтүшү, жерлердин бөлүштүрүлүшү, айлык акылардын алынышы, мына ошолор боюнча чындыгында илгерки 2001-2003 жылдагы закон кабыл алынган шарттардагы акыбалда калып кеткен да. Мына азыркы учурда эми жер боюнча мына мугалимдерге өзгөчө Ош шаарында өтө кыйын болуп атат. Жапалактын үстүнөн азыркы учурда мына жерлер берилген, ал жака чындыгында мугалимдер ал жака барып үй салып жайгашка азыркы учурда кудурети жетпейт. Но былтыркы жылы ипотечный кредитование боюнча 52 мугалимге үйлөр берилди, бирок бул дагы жогорку процент болуп байланыштуу былтырдан баштап эми 6%ге түштү. Ошентсе дагы баягы мугалимдердин айлыгы ай сайын төлөп келгенде кээ бирки мугалимдерди ушундай мындай ипотечный кредитованный үйлөрдү алганга толук кудурети жетпейт да. Анан кийин мынал жерде айтып өттүк, чындыгында коммунальный услугалар боюнча мына сууга, көмүргө, газга деп туруп 3600 бөлүнөт. Бул дагы чындап бөлүнүп келгенде мугалимдердин жалпы шартын камтый албайт да. Андан тышкары мына быйылкы жылга шаардык мэрия тарабынан 100 сомдон медосмотр деп бөлүнгөн, а бирок азыркы учурда медосмотрдун жалпы мугалимдердин бул жерде өтүшү 130 сомдун тегерегинде болуп жатат. Ошондой эле мугалимдердин социалдык жактан коргоодогу берилер боюнча бюджеттерде баягы кээ бирки оор жумушта иштеген кочегарларга, компьютерщиктерге, мына ушул жагда зыяндуу шарттарда иштеген кызматкерлерге дагы төлөө акысы каралган. Кээ бирки учурларда бул жерде счетная палатада туура эмес төлөндү деген шылтоолор менен ушул айлыктарын кырып койгон учурлар да болот. Буну эми чындыгында жогорку жак менен сүйлөшүп туруп закондоштуруп алган мугалимдер да болуп атат да. Андан тышкары мугалимдердин айлык акысын мыйзамсыз кармап калуулар боюнча бул жерде да бир топ маселелер жыл сайын айтылып келет. Мынал жерде лаборанттарга от жагуучуларга, техникалык кызматкерлерге айттык, социалдык экономикалык оор мугалимдерди учетко алуу менен шаардык профсоюздар комитетинин тарабынан мына материалдык жардамдар азыр бөлүнүп жатат. Бирок бул дагы эми чындыгында 1,5 миң, 1 миң, 2 миң деген сөз азыркы мугалимдердин чындыгында көп жагынан коргоосуна өтө кыйын болуп атат. Андан тышкары мугалимдин статусунда жөнүндө коммуналдык тейлөөлөр боюнча айттык, ден соолуктарын чыңдоо боюнча бул жерде дагы бир топ маселелер каралат. Жыл сайын баягы федерация тарабынан берилген путевкалардын саны, мисалы Ош шаарында 5 миңден ашуун мугалим болсо алардын баардыгын камтышка өтө оор болуп атат да. Андан тышкары оорулуу мугалимдерге кээ бир учурда мынабул ооруп калганда мына докторго жатканда баягы ОМСтын тарабынан бир топ жардамдар берилип атат, бирок ОМСге
Караганда келди учурда бул жерде муктар ака айтып өттү, медиктердин акыбалы кандай деп. Чындыгында медиктердин акыбалы дагы биздикине караганда жакшыраак экен. Себеби мугалимдер да көп учурда больницаларга жатканда акча төлөп жаткан учурларын да көрүп атабыз да. Же болбосо акча берип операция болгон учурларын да көрүп атабыз. Андан тышкары айлык акын сактоо менен баягы балалуу болгон атага аза күтүү же тойлорду өткөрүү боюнча ушул боюнча дагы баягы 5 күндүк кошумча күндөрдү берүү боюнча бир топ иштер болуп атат. Андан тышкары мына эмгекти коргоо боюнча чындыгында ар бир райком, ар бир горком өздөрүнүн штатынан бирден адам кармап атат, бирок баягы эмгекти коргоо боюнча кодексте жазылган 50 ашкан штат боло турган болсо, адам боло турган болсо сөзсүз түрдө охрана труда боюнча бирден инспектор кабыл алыныш керек. Мына ушул иштер ишке ашпай жатат. Чындап келгенде азыркы учурда мугалимдин алган айлыгы күнүмдүк турмушту камтыбайт, аны өзүңүздөр жалпы билесиздер. Мына эки күндөн бери мына Орусиядагы рубльдун кунунун түшүшү, доллардын көтөрүлүшү дагы бул дагы мугалимдердин турмуш шартына өтө тез таасирин тийгизет да. Чындыгында мына ал жерде жалаң лидерлер отурасыздар, билим берүүнүн системасындагы мугалимдин дагы бир чара айлыктарын карап чыгып, буларга дагы шарттар түзүп, мына милицияларга берилип аткан, КГБга берилип аткан үйлөрдөн дагы сөзсүз түрдө ипотечный аркылуу болсо да мугалимдерге үйлөрдү куруш керек. Мугалимдердин жол кирелерин караш керек. Чындыгында кээ бирки мугалимдер мисалы Ош шаарынан аэропортко каттап иштегендер бар, ТЭКиге барып каттап иштегендер бар. Мына окшоо шарттарды сөзсүз түрдө эске алышыбыз керек. Бирок чындыгында мына мугалимдердин статусундагы билим берүү жөнүндөгү мыйзамдын көп статьялары азыркы учурда баягы эскирип кеткен. Мына ушуларды да бир сыйра карап туруп президенттин астында, өкмөттүн астында бир топ маселелерди коюшка туура келет. Жана бир суроодо жана путевкалар 5000 канча мугалим бар дейсиз, ошонун канча процентине жылда бөлүнөт? Канча процент түзөт? Мисалы бир кварталда 10-12 гана путевка келет да. Бул чындыгында өтө аз. Ошондо бир жылда 150-200 жакын 60-70 тегерегинде аз болот да. Ошо бир жылда 60 эле адам эс алабыз да. Ошондой болуп калат, бирок аны кошумча өзүбүз дагы эс алдырабыз. Анан ЦК тарабынан дагы акча бөлүнөт, ошондо где то 200 жакын адам дем алат да. 5000 ичинен 200 кыйын да акыбалы. Калганы өздөрүнүн эсебинен. Рахмат.